Биз балдар болуп касса ачканбыз, ар бирибиз 1000 сомдон. Черный касса болбойт, черный касса арам, арам. Анткени илгери бирөө айтат: «Биз достор 16 адам болчук, — дейт, — 1000 сомдон черный касса кылдык», — дейт. «Биринчи алган эки үй алды, — дейт, — эки жакшы үй алды, — дейт. — 2000 сом чогулат экен, канчадан чогултканбыз, — дейт, — 200 сомдон», — дейт. 16-жыга келгенде эки тоок алды дейт. Инфляция көтөрүлүп өстү, илгери ушундай көтөрүлгөн бир убакта акча. 16-жыга келгенде анасы үчөө болуп кетти дейт. Ал уй алып, сүт алып байып кетти. Бул эки тоок алды. Күнүгө экиден тукум, бир тоогун тукуму 5 сом, ошо күнүгө 10 сомдон пайда. Аныкы 30 литр сүт бир күндө канча миң сомдон пайда. А болбойт ошондой. Бир гана учурда болот: алтын менен кылсаңар. Алтын өзгөрбөйт бизде. Ошон үчүн ар бириңер акча менен, сом менен эмес, 1 грамм алтындын 99 пробадан 990 проба, 1 грамм алтын десеңер, ошону алып келип.